Текебаев менен Чотоновтун негизги ишин кароо убактылуу токтотулду. 1-май райондук соту Чотоновту камактан бошотууга макул болгон жок. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар топтом менен таныша аласыздар. Студияда Самара Шырбаева, саламатсыздарбы? УКМК бетин чүмкөп согушкердей кийинген жарандын видеого тартылган кайрылуусун териштире баштады. Атайын кызматтын маалымат катчысы Рахат Сулайманов билдиргендей, Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин бул тууралуу кабары бар эле, билдирүүнүн чоо жайы иликтенип жаткан. Бүгүн интернеттеги социалдык түйүндөрдө кара көз айнек тагынып бетин чүмкөгөн адам колуна автомат кармап, энесинен кечирим сурап кайрылган видеосу тарап, кызуу талкууга алынды. Видеодон арткы фондон атышуу жардыруунун үнүн уга болот. Кайрылган жаран кыргызча сүйлөп, апа, мен тирүү калбайм окшойт, кечирип коюңуз, мен бул жерге келип туура эмес кылыптырмын, бул күнөөс, булар күнөөсүз балдарды өлтүрүп аялдарды зордукташат экен деп айтылат. Видео качан кайсыл жерде тартылганы белгисиз. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы өзгөчө кырдаалдар министринин башчысы Дүйшөнкул Чотоновтун 1-май райондук сотундагы процесси убактылуу токтотулду. Буга Чотоновтун адвокаттарынын шаардык сотко кайрылуусу себеп болду. Алар Чотоновтун баш коргоо чарасын өзгөртүүнү өтүнүшкөн. Бирок прокурорлор каршы чыгып, натыйжада судья Эрнис уулу Айбек өтүнүчтү канааттандыруудан баш тарткан. Мындай чечимге нааразылык билдирген адвокаттар шаардык сотко арызданды. Райондук сот УКМК тергеген ишти 5-июнда карап баштаган. Текебаев 2010 жылы орус жаранынан ири суммадагы пара алган деген шек менен февраль айында кармалып, көп өтпөй ушул эле ишке байланыштуу Чотонов камалган. Экөө тең УКМКнын тергөө абагында кармалууда. 1-май райондук соту мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновтун баш коргоо чарасын өзгөртүүсүз калтырууну чечти. Чотоновтун адвокаттары бүт тергөө амалдары аяктап, күбөлөр суралып бүткөнүнө байланыштуу жана анын мурда соттолбогонуна эске алып, баш коргоо чарасын өзгөртүү өтүнүчүн келтирген болчу. Бирок прокурорлор Чотоновго коюлуп жаткан айыптын оордугуна, ал бош жүрүп күбөлөргө таасир этип ыктымалдыгына байланыштуу бул өтүнүчтү канааттандырбоого чакырган. Ошондой эле алар тараптан тергөө маалында изин жашырып кеткен Абдылдаевтин качып кеткенине байланыштуу деген жүйө келтирилгенде, адвокаттар жактан Батукаев деген реплика болду. Президент Алмазбек Атамбаев бүгүн өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Бороновту кабыл алды. Аксыдагы абалды талкуулап, министр соңку жагдай жана өзгөчө кырдаалдар кесепеттерин жоюу боюнча жүрүп жаткан иштер тууралуу маалымат берди. Мамлекет башчы өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу, опурталдуу жерлерде адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу багытында бир топ тапшырмаларды берди. Жалал Абадтын Аксы районунда 4-июнда сел жүрүп, кооптуу кырдаал түзүлгөнүнө байланыштуу жергиликтүү бийликтин чечими менен бул аймакта өзгөчө кырдаал режими жарыяланган болчу. Падыша Ата, Итагар, Авлетим дарыясында суунун деңгээли көтөрүлүп, Авлетим, Кашкасу, Кызылтуу айыл аймактарында кооптуу абал азырда сакталып турат. Дача суудагы Боинг 747 учагынын кыйрашынан каза болгондордун туугандары Туркиянын Анталия шаарына эс алууга кетишти. Мындай келишимге 1-вице-премьер-министр Мухаммед Халый Абылгазиев башында турган өкмөттүк комиссиянын түрк тарап менен болгон сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгында жетишилген. Эс алууга кеткен бардык 39 жарандын чыгымдарын түрк тарап өзүнө алды. Алар бүгүн 8-июнда учуп кетишти. Абылгазиев өкмөттүк комиссия ACT Airlines жана камсыздандыруу компаниялары менен каза болгондордун туугандарына жана жабыркагандарга компенсация төлөө боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатканын кошумчалады. Эске салсак, быйыл 16 январда Дача айылына жүк ташуучу Боинг 747 учагы кулап түшүп, 39 кишинин өмүрүн алган.
Ош облысындағы мыйзамсыз құрылыштар алынуда. Карасу районынан башталған сүрдүрү иштеринде 2 күн аралығында 50-ге жақын қызыл сызықтан өткен құрылыштар алып салынды. Ишкерлер болса 20 сантиметрден 1 метрге чейін тротуарларға чығып алышқан. Мыйзам бұзғандарға бұға чейін текшеру жүріп, 1 ай мұрда ескерту берілген. Аға Қарабай ешбір аймақталап атқарбағандықтан мәжбүрлап мыйзамсыз құрылыштарды алып жатышады. Ушундай эле аракеттер облыстың бардық аймақтарында жүріп жатат. Сүрдүрүү жана алып салуу иштерине Экотех инспекция, райондук архитектура жана райондук жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышууда. Максат азыр мына мектеп окуучулары көпчүлүгү бар жолдорду жүрдү, тракторлор жалып кетпеди. Ошо тракторлорду ачып элге ыңгайлуу шарттар түзүп берип атабыз. Карасунун беш мойно кайылына төшөлүп жаткан асфальт сапасыз бүткөрүлүп жатат. Мындай ишенбөөчүлүктү жергиликтүү жашоочулар айтып чыгышты. Алар билдиргендей, асфальт үчүн төгүлгөн шагылдын сапаты начар. Эгер курулушка иштетилсе, жол бат эле жарылып кетиши мүмкүн. Анткени негизги көчөдөн күнүнө ондогон оор техникалар өтөт. Ошондуктан айылдыктар сапаттуу асфальт төшөп берүүнү талап кылышууда. Беш мойноктуктардын кооптонуусуна негиз барбы? Бегимай Асанова айтып берсин. Беш мойноктогу бир чакырым көчөгө 3 күн мурда шагыл ташталган. Тургундар болсо төгүлгөн таштын курамында топурак көп экендигин байкашып, эгер асфальт төшөлсө бат эле жарылып кетүү коркунучу бар деп күмөн санап жатышат. Өзү ар кайсы нерсенин технологиясы болот да. Мисалы үчүн бетонду кандай кылыш керек, асфальтты кандай кылыш керек. Мунанда лабораториядан өткөргөндө, мисалы үчүн топурактын составы канча болуш керек мында. Ошонун бүт баарын белгилеп туруп, ошол жарайбы, жарабайбы. Ошол жараса канчалык кабыл алат? Тургундар жол оңдоочу адис эмес, бирок буга чейин курулуш иштерине күбө болуп келишкен. Алардын пикиринде ташталган шагыл сайдан алынып келинсе, жолдун сапаттуулугу дагы да ишенимдүүрөк болмок. Ошондуктан жол куруп жаткандарга ишенбөөчүлүк көрсөтүшүүдө. Бизде 1-2 жылдык элдин көзүн боеп, мындай жасалма жасаган асфальттын келеги жок да бизге. Болсун бизге жакшы качественный, хотя бы 10 жыл, 5-10 жылга чыдай турган кылып берсин, анан калганын дагы кийин турмуш көрсөтөт. Жол мамлекет тарабынан курулуп жатат. Асфальттоо иштерин Карасуу райондук жолдор башкармалыгы колго алган. Азыр шагыл жайылып, алгачкы иштер башталды. Республикалык казынадан каржыланып жаткан жолдун жалпы узундугу 1 километрди. Сметалык баасы болсо 3 миллион сомду түздү. Адистер билдиришкендей, жолго асфальт төшөө иштеринде союз мезгилиндеги технология колдонулуп жатат. Төшөлгөн таштын сапаты да эски курулуштун талаптарына ылайык ташталды. Мындай ыкма өлкөнүн башка аймактарында да колдонулуп, болгону 10 тоннадан артык жүктү көтөрүүгө мүмкүнчүлүгү жок. Ал жерден чоң Карасуутун чоң груздар, жүктөр келбейт. Бул жерде келеле турган жер ушул кыш сабаттан чыккан кирпич. Башка оор жүктөрдү көтөрөт, жүк көтөрүмдүрлүгү ага жарайт. Түркөн ысыктын күндөрү жарабай калышы мүмкүн. Анан бул жолдун азырынча биз проекттер жасалган, өзүбүздүн күч менен жасайбыз. Анын артыкчылыктардагы кемчиликтери бар. Анын калыңдыгы 6 сантиметрден ашпайт. Азыр алгачкы этап башталган. Курулуш иштери толугу менен август айында бүткөрүлүшү керек. Эске салсак, эски ыкмадагы курулуп жаткан жолдордун жүк көтөрүмдүүлүгү көрсөтүлгөн нормада сакталбаган учурда тез арада жолдун сапаты иштен чыгуусу толук ыктымал. Ал эми заманбап сапаттуу жолдорду куруу үчүн чоң көлөмдөгү каражат керек. Өлкө айылдарга андай жолдорду курууга мүмкүнчүлүгү жок. Бигима Асанова, Азам Бузриков, Антамак. Бассейндерде да сыккан куткаруучулар болуусу талап. Анткени алар адам өмүрүнө жооптуу болушат. Тагырагы сууга чөгүп бараткан адамды куткарып, ага алгачкы жардамды көрсөтүүсү керек. Бул боюнча бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаарындагы башкармалыгында атайын жыйын болду. Ага шаардагы бассейн жана эс алуучу жайларынын жетекчилери катышып, өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын куткаруу бөлүмү тарабынан чөгүп бараткан жаранга алгачкы жардамды көрсөтүү боюнча маалымат берилди. Куткаруучу кубат жана да сыккан адис болууга тийиш. Ал үчүн атайын сынактардан өтүп, ар кандай кырдаалдарга даяр болуусу зарыл экендиги айтылды. Эске салсак, Ош шаарында жалпы 22 эс алуу жайы жана бассейндер бар. Куткаруучулар болсо ар биринде 2-ден 3-төн болуусу шарт. Ошо адам чөгүп атканда деле карашпайт. Бул ойноп атат, өзүнчө кирип атат дейт да. Адам баягы белги берет, колун өдөп эмет. Баягы адам тез мунантып чапчып калат да. Колдорун тез-тез кыймылдатыпчы. Ошо маалда 1-2 адам барып жардам берип койсо болот.
Сіздер ушыл сааттарға даярдалған жаңылықтар топтом менен таныштыңыздар. Ушыл жана башқа маалыматтарды ынтымақ чекетке же сайтынан да таба аласыздар. Мен сіздер менен қоштошом, қайрадан эфир арқылы жолығушқанша аман болыңыздар.